Бай айтып жүрөбүз го. Ла илаха иллаллахул маликул хаққул мубин деген 100 жол айтса, Алла субханаху ва таала бу дүниедегі жакырчылыктын коркунчунан амандык берет экен. Экинчи, кабырдын коркунчунан амандык берет экен. Үчүнчүсү, рызкысы тартылып келинет экен. Жана бейишти такылдатат экен булчу. Мынандай нерсе бар. Ла илаха иллаллаху маликул хаққул мубин 100 жол айтып коюңуз. Заиф хадис, бирок фазаилда бул иштетилет. Демек, алхамдулилlah, жакырчылыктын проблемасы чечилет. Кабырдын коркунучтук проблемасы чечилет. Бу дүйнөдө адам көбүнчө кембагал болуп, муктаж болуп, карыз болуп, жакыр болуп калбайын деп коркот да. Мына калима, ушу зикирдин берекеси менен маселе чечилет. Экирде кабырдын вахшат деп коет, коркунучтугунан чечилет. Үчүнчүсү, рызкысы тартып келинет экен, бейишти такылдатат.